Балдар, тапшырманы чыгарууну улантабыз. Кимде суроо болгон болсо, колуңарды көтөргүлө. Мен микрофонду күйгүзөйүн, суроолорго жооп берейин. Жок болсо уланта берели. 8-чи эсепти чыгарат экенбиз, балдар. 8-чи эсепти чыгарабыз. Так, Нуржайзи кол көтөрүп атат. Нуржайзи. Саламатсызбы, агай? Саламат. Ай, мисалы ушундай эсептерде деген бөлчөк менен иштеген жеңилирээк болобу же ондук нэмелер менен иштеген жеңилирээк болобу? Негизи, ондук бөлчөктөр тез болот. Өзүң байкаган болсоң, мен азыр эсеп чыгарганда ондук бөлчөккө аракет кылдым да, айландырганчы, себеби эсеп тез чыгып келет. 12.3 деген нэмелер менен ондук бөлчөктөр менен иштеген жеңил болот, э? Негизи, ооба, эгерде билип ала турган болсоңор, ондук бөлчөк менен өтө тез иштейсиңер. Өтө тез болот. Анан бирок аны чыгара албай атсаңар, беркиндей кылып чыгарышка туура келип калат да. Бирок мүмкүнчүлүк болсо, ошол үйрөнгүлө дагы ондук бөлчөк менен иштегиле. Рахмат. Так, жакшы. Так, комментарийлерден окуп коёюн. Жоопторду уже шуулдатып атат балдар, э? Так, жакшы, эсепти чыгаралы. Так, балдар, анда мындай кылабыз. Бул жерде мисалы үчүн мен силерге дагы бир ыкманы үйрөтөйүн. Эсептер могу жерде байкай турган болсоңор, могу жер кашага алынганда, могу жерде көбөйтүп бөлүп турат, э? Мен силерге мындай эсепти чыгарардан мурун кээде эсепти чыгарбай туруп дагы, чыгарбай туруп эле жоопту тапса боло турган убакыттар болот да. Ал кайсы убакта? Ал эгерде баягы математика боюнча базалык билимдериңер жакшы болсо, ошондой мүмкүнчүлүктөр туулуп калат. Мисалы үчүн карагыла, могул жерде мисалы үчүн оң сан чыгат, чынбы? Оң сан чыгат. Бул терс сан экен. Терс сан экен. Демек, терс санды оң санга көбөйтсөк, терс сан болот. Терс санды терс санга көбөйтсөк, эмне сан чыгат эле? Оң сан чыгат. Демек, могул жообу оң сан чыгыш керек экен. Демек, могул жерден А менен Б варианттары эмне болот? Такыр эле туура эмес. Түшүндүңөрбү? То есть биз баягы оң санды оң санга көбөйтсөк оң сан болот, көбөйтсөк же бөлсөк. Терс санды терс санга көбөйтсөк же бөлсөк оң сан чыгат. Экөөнүн бирөөсү терс сан болсо, дайыма терс сан чыгат деген касиетти колдонот экенбиз. Көрдүңөрбү? Мен ошол касиет боюнча мен эсепти чыгарбай туруп биринчи оң сан чыгарын билип алгандан кийин А менен Б варианты автоматически эле учуп кетти. Эми балдар кийинки нерсени карай турган болсок, бул жерде 12.3, 10.3 бул 0.13 болот, э? Бул оңой эле көрүнүп атат. Ошондо 12.13'ден 0.13'ти кемитсем, бул жер 12 болот. Анан бул жер көбөйтү, бул жерде 12 бар экен, экөө тең эле кетип калат дагы, 1.14 калат экен, бирок белгиси кандай болуш керек экен? Оң болуш керек экен. То есть кээде ушундай учурлар кездешет экен балдар. Мындай техникага да көңүлүңөрдү буруп койгула, бул өтө маанилүү экен. Кимде суроо бар? Мен силерге мындай ушул техникаларды көрсөтүп атам да, ушундай нерселер бар. Бул эсептин бардыгы эле ушундай чыга берет деген нерсе эмес. Бирок ушундай учурлар кездешет. Кээде эсеп өтө эле татаал көрүнүп баратса, мисалы үчүн силер эң аягында оң сан чыгабы же терс сан чыгабы, ошону эле анализдеп койсоңор да болот экен балдар. Мисалы үчүн бул учурда эгерде могул 40-дагы минус болгондочу, биз эсепти чыгарбай эле Г варианты туура экен деп белгилеп коймокпуз да, себеби мунун бардыгы терс экен, ушул эле оң экен депчи. Демек ушундай анализ кылганды дагы билишиңер керек экен. Ооба, ушундай баттагы жолдор кездешет балдар. Силер ушуларды билишиңер керек. Мен силерге дагы көп секреттерди үйрөтөм. Теңдемелерге келгенде эсепти чыгарбай 0 жана 1 сандарын коюп дагы чыгарып ичи ыкмаларга дагы кездешебиз. Аларды дагы мен силерге көрсөтүп берем. Так, анда улантабыз. Улантабыз. 9-чу эсепти карайлы. 9-чу эсепти карай турган болсок, балдар, бул жерден дагы кээде мына мисалы үчүн карасаңар, өтө эле эсеп татаал болсо, мисалы үчүн силер мындай ой жүгүрткүлө да, ортода эсептер 2 минутада чыгыш керек.
2 минутада эгер де эсеп чыкпай турган болсо, өзүнчө эле чоң цифрлар берилип же татаал эле көрүнө баштаган болсо, ал жерде сөзсүз баякыдай лайфхак деп айтып коюсуңар го современный тил менен, э? Лайфхак. Мындан бир 2 жыл мурун агай фишкаларды үйрөтпөйсүзбү деп келгенде окуучулар чыкты. Мен там таблицаны жаттагыла деп отсам, мага фишкалар керек депчи. Мына кимге фишка керек болсо, мына ушул жерде фишкалар мына силерге. Фишка, значит, эсепти карасаңар, моолар өтө эле майда болуп турат. Көрүп атасыңарбы? Майда, майда сан. Мисалы үчүн, 0.2ге 5.3ти көбөйтсөк, 0.4ди 0.0ге көбөйтсөк, эч качан 1 деген сан чыкпайт балдар. 0.ди 0.0ге көбөйтсөк, 0.0 эле чыгат. Аны кайра бөлүп атабыз 0.0. Демек, моо жерде балдар, моону терс сан чыгат моо жерден, э? Оң санды терс санга көбөйтсөк терс сан, терс санды терс санга оң санга бөлсөк моо жер терс сан чыгат, бирок моо жер 0.0 эле чыгып атат. А бул жерде 6.0, 6 чоң сан. 5'ten 1 бул 0.2, э, мисал үчүн. Анан 6'дан 6 оң сан болгон үчүн моо жерде мына балдар 6 жооп эле туура келери көрүнүп турат. Себеби бул жер моол 0.2 -1 ана моол жер оң сан чыгары явно эле көрүнүп турат, ошондуктан бул вариант туура болот. Мен силерге азыр эки эсепти көрсөттүм. Бул учурда кайсы учурларда логиканы иштетиш керек? Мына логический эсеп деп атасыңар, э? Логикалык эсеп ушундай болот балдар. Анан окуучулар мага минтип да сурап атышат да. Логикалык эсептер келет экен агай, давайте ошолорду чыгарабыз дейт да. Мен бирок айтып атам, эгерде силерде базаңар жок болсо, логикаңар иштебейт балдар. Мисалы үчүн эсеп биринчи база деп ала турган болсок, базалык билим. Базалык билим. А экинчи этажында логика боло турган болсо, балдар биринчи этажга чыгып, анан биз экинчи этажга көтөрүлөбүз да. Биринчи этажга чыкпай туруп, экинчи этажга биз тепкич коюп, тепкич койгондо дагы биз жерден өйдө карай көтөрүлүп атабыз, чынбы? Ошондо бизде сөзсүз база. База бая мектептеги таблицаны жатташыңар керек. Көбөйтүп кошконду, бөлгөндү билишиңер керек, 4 амалды, көбөйтүү, кошуу, там, кошуу, кемитүү, көбөйтүү, анан бөлүү. Ушул 4 амалды автоматтык түрдө иштегенди билишибиз керек. Ушул 4 амалды жакшы билбей турган болсоңор, силерде моо логикаңар иштебейт экен балдар. Ошого көңүл бургула. Сүйлөштүкпү? Моо эсепти дагы кайра кайталап иштегиле. Силерге дагы ушул кыска ыкмалар менен иштеген дагы жуксун, э? Акыл ошот, билим жугушат деген сөз бар. Мен бир канчачы класс элем, бир ошол 5-чи класс болсом керек. Жана мектепте бар го. Сиз жакшы окугандар бар, жаман окугандар бар. Мектепти мен отличник болуп эле окугам, анан бирок отличник болгондо эми сенден да күчтүү отличниктер болот да. Менден да күчтүү отличниктер бар эле мектептен. Үй тапшырма чыгарбай барып атпаймын математикадан, анан сурадым да. Бербейсиңби эсепти көчүрүп алайын, мен чыгарбай келдим десем, айтып атпайбы. Акыл ошот, билим жугушат, мен сага бербейм депчи, анан менин билген математика билимим сага өтүп кетет, анан мен билбей калам деген мааниде айтты да. Эми андай 5-чи класспыз болуп атпаймынбы? Эми кичинекей балабыз да биз. Эми ал кыз деле өзүнүн 5-чи класс балдары жана эме го. Мен сага сен мындай ручкасын сурасаң, сен мага ручка бердиңби, мен сага бербейм деген мындай кичинекей балдардын ой жүгүртүсү бар го. Ошондой эле да 5-чи класс кичинекей да. Сен мага эмне бердиң, мен сага бербейм деген сыяктуучу. Анан ошол эсимде калды эле, анан кийин ошол акыл ошот, билим жугушат дегенди туура түшүнүшүңөр керек балдар. Эгерде силер өзүңөрдө болгон билимди башка бирөөгө үйрөтө турган болсоңор, анда силердин билимиңер 2 эсе болот. Ошол себептен моол эсептерди силер азыр үйрөнүп алып туруп, анан эртең классташтарыңарды чакырып, давайте отурабыз, ортага даярданабыз деп сабактан чыккандан кийин отургула дагы, анан үйрөткүлө. Кана чыгаргыла ушуну деп. Анан мен кантип түшүндүргөн болсом, силер дагы ошентип үйрөтсөңөр, жок дегенде бир окуучу табылат да, бир досуңар табылат силерди уга турганчы. Ошо уга турган адамга үйрөткүлө да. Анан силер ага кайра ушуну түшүндүрүп берсеңер, силердин билимиңер эмне болот экен? Ага жугат,
Анан силер аларга үйрөтсөңөр өзүңөрдүн билимиңер дагы бекемдейт да. Ошол себептен балдар сөзсүз башка бирөөгө үйрөткүлү. Комментарийлерди окуп коёюн, анан эсептерди уланталы. Так, мен ошентип атам дейт Азем. Азаматсың, Азем көптөн бери менде окуп атат, ошондуктан мен советтеримди колдонуп атат да. Минус 6 болот дейт. Жок, минус 6 болбойт балдар. Плюс 56 чыгат. Так. Мен дагы дейт Мирзат, азаматсың. Ошентип эле балдар. Анан айткыла да желательно. Давай мен үйүмө келе, даярданабыз, тамак жасай келдик эле сразу эле. Же болбосо ошентип эме кыласыңар да, тамашалап атам. Так, улантабыз. Улантабыз. 10-чу мисалды иштейли балдар. 10-чу мисалды иштейли. Силер дагы иштегиле. Балдар, анан өзүңөрдү байкап атат болушуңар керек. Эгерде туура эмес чыгып кала турган болсо, эсебиңер. Демек, ондук бөлчөктөр, жөнөкөй бөлчөктөр боюнча аралаш амалдар деген тема. То есть, бөлчөктөрдү карагыла, ондук бөлчөктөрдү карагыла, анан ошол эки теманы аябай майын чыгар үйрөнгүлө. Себеби, мисал үчүн, математика илими ушундай да, кичине бираз философиядан да кичине эме кылып коёюн, философствовать этип коёлу. Мисал үчүн, ушул математика илими боло турган болсо, ушул базасы плюс-минустан турат да, эң төмөнү плюс-минус, анан таблица. Мисал үчүн, ушул кошуп көбөйт, кошуп кемиткенди макул эми билесиңер дечи. Бирок таблицаны көбүңөр билбейсиңер. Мына могу жерде азыр 77 окуучу отурат, 76. Ушу менин оюмча ушул жерден бир 50 окуучу билбейт таблицаны. Мойнуң аргалыгыла билбейсиңер, э? Чынбы? Ортога 3 ай калды, бирок таблицаны жаттай элексиңер. Таблицаны 2-чи класста эле берген силерге, же 3-чү класста, 2-чи класста кышында берилсе керек эле, жатта деп. Ошондо жаттай албай калгансыңар, ошо боюнча калган. Комментарийлерге жазгылачы, ким билбейт. Билебиз дейт Нуржайза айтат, макул эми сен билет экенсиң. Билем дейт Наргиза. Так, билем, Элназ айтып атат, Сыдык. Так, Бактыгүл күлүп атат, Бактыгүл билбейт окшойт. Э? Же билесиң бе? Билем, билем дейт. Так, билем агай дейт. Билебиз. Так, так, билем дейт. Билбейм деп бирөө да айткан жок, ай. Мен 50 окуучу билбейт дедим, э? А бул жерде уже 20 окуучу жазды, билебиз деп. 50сы жазган жок, значит, билбейт окшойт, э? Комментарийлерди санасыңар, мына 20 эле окуучу жазды, мына билем деп. Билбегендер кирбесе. Билбегендер жөн эле жыргап коюп атат, э? Смайликти жазып коюп атпайбы, унчукпай. Макул, макул, билет экенсиңер. Болуп тур, ишендим мен. Силер кыйынсыңар. Эми, демек, биринчи таблица, биринчи тепкич, анан экинчи тепкич балдар, бул 5-чи класс болот да, 5-чи класста баягы бөлчөктөр башталат. 5-чи класста силер ошол бөлчөктөр теманы өтүп атканда мектепке барбай калгансыңар ошол күнү, эсиңерде болсо. Анан ошолдон баштап сабакка барбай калган үчүн силер үйрөнө албай калгансыңар, эсиңердеби? 5-чи класста эстесиңер, ошондуктан силер бөлчөктөр калып кетет да. Анан уже мол тепкич бөлчөктөр слабый болуп калгандан кийин болду, кийинки тепкичтердин баардыгы слабый болуп калат. Демек, эгерде таблицаны билбесиңер, бөлчөктөрдү иштей албайсыңар. Бөлчөктөрдү билбесиңер, калган тепкичти уже көтөрүлө албайт экенсиңер. Ошол себептен таблицаны макул билет экенсиңер, таблицаны билсеңер, бөлчөктөрдү жакшылап үйрөнүп койгула. Ортого 3 эле ай калды, ошол жок дегенде бөлчөктү үйрөнүп, анан мектепти бүткүлө макулбу? Анан ортодон жакшы бала аласыңар. Так. Тамашалап атам балдар, ошо билбеген болсоңор үйрөнүп алгыла. Силер кыйынсыңар, мен ишенем. Кыйын болбосоңор сабакта отурбай тилеңер. Башка балдар мына көчөдө жүрбөйбү азыр? О, акыркы жолу 11-чи класс болуп атабыз, жүргүлө там дискотекага деп. Бирок силер сабак окуп отурасыңар. Значит, силер өзгөчө, избранный деп коёт го, өзгөчөсүңөр. Значит, силердин колуңардан көп нерсе келет. Мой эсепти иштейли.
Балдар, бул эсепти иштегенде бөлчөктөрдү бөлүүнү билебиз, э? Бөлчөктөрдү. Балдар, мондай эсеп берилгенде силер мындай кылып иштегиле. Биринчи дейбиз, э? 12'den 18 бөлүнгөн 100'den 8. Мен муну 100'den 8'ди сразу эле бөлчөккө айландырып алдым, балдар. Мол экөнү мен кыскартып жазып алайын. Жамакыл кыскартканды коюп турайын. Азыр мына биринчи бөлчөк өзү эле жазылат. Анан мол экинчи көбөйтүү болот дагы орун алмашып кетет, э, эсиңерде болсо. Биринчи бөлчөктү өзгөртпөй өзүн жазабыз дагы, экинчинин орун алмаштырабыз. Анан кыскарталы балдар, бардыгы акыркы сандар жуп болуп атат, аябай жакшы кыскарат мындай сандар. 18'ди 2'ге бөлсөк 9 болот, 8'ди 2'ге бөлсөк 4 болот, 100'ди 4'кө бөлсөк 25 болот, э? 12 канча, 9 3'кө бөлүнөт 3 болот, 12'ни 3'кө бөлсөк 4 болот. Демек, мол жердеги эсебибиз канча болуп калат экен? 4 25, э? Пока 25'ти 4'кө бөлбөй кое туралы балдар, э? 4'кө бөлбөй кое туралы. Себеби бөлгөнгө шашпагыла. Азыр муну бөлүп убакыт короту отургандан ордуна пока силер экинчини чыгарасыңар, э? Экинчи кашанын ичин иштешибиз керек. 1'ге 5 bütün, 1'ге 5'ten 3'tü koşu oturgan bulsak, baldar, koşkondo jönele, koşu bolgondo jönele, mintöle jazıp koysok bulut baldar. Koşkondo çö. Anan men bunu aylandırı olam, 5 yerde 1, 5, koşsun 8. 5'ten 8 bulutken. Emi, mo kaşanın sırtı, demek 3'üncü amal, 4, 4'ten 25, he? 4'ten 25, molcer gövüydü da, 4'ten 25 көбөйтүлгөн 5'ten 8. 8 буга бөлүнөт, э? 8 буга бөлүнсө канча болот? 2 болот. 5'ти 5'ке бөлсөк 5 болот. Так. Канча болуп калды? 10 болуп калды. Так, бул жерден бир ката кетип калды окшойт, э? Комментарийлерди окуюнчу. Биздин окуучуларыбыз 25'чи дейт. Kata ketti deydi. Tak. 25'te emne kıldık biz? 25 menen 5'ti kıskartsak 5 boldu. Otırla men jerden süylöp atıp kata getirip koydum. Mol jerden baştap tekşerele. 12'den 18. Tak. Azır. 12'den 18 bolso. Mol jerden baştap men bir sıra tekşerip koyayın. Menki joğum 10 çıkıp kaldı. Так, азыр 1 минут. Так, шашпай кыскартайын. 12'den 18 көбөйтүлгөн 100, бул жер 8 болуп калды. Значит, биз 18'ди 2'ге бөлсөк 9 болот, 8'ди 2'ге бөлсөк 4 болот. 100'ди 4'кө бөлөбүз, ооба, 25 болот, э? Мен могу жерден 9'ду так кое тургула. Мен көбөйтпөй калтырып кеткен турбайм жана кыскартып эле. Могу жерден ката кетиптир балдар. 9'ду 3'кө бөлсөк 3 болот. 12'ни 3'кө бөлсөк 4 болот. Мен могу жерден 4'төн 25 деп жазып коюптурмун. Могул 3'кө көбөйтпөйчү. Ошондо 3 көбөйтү 25 бөлүнгөн 4 деп жазалы. Могул 3'тө калтырып кеттирмин мен. Балдар, ушул жерде мен силерге көңүлүңөрдү бурайын балдар. 25'ти 3'кө көбөйт көндө көбөйтүп 25 көбөйтүп 3 деп анан жазып отурбай эле, ортодо ушундай ыкманы колдонгула. Силер ушу боюнча калтырып койгула пока. Себеби анан кыскарып кетиши мүмкүн. Ошондуктан аны кайра көбөйтүп, кайра кыскартып отурбайчы. Бул болсо 1/5'ten 3 болот, э? Анан муну 5 жерде 1 5 мындай кылып айландырып алдык. Эми биз мол жерден чыгып аткан эсебибиз мына мол эсеп болуп атат, э? Мен муну жазам. Себеби бул бүтүн бөлүнбөй атпайбы? Так, аз 1 мүнөт. Ошондо так бөлүнбөгөн учурда силер бөлбөй кое турсаңар болот экен да, шашпай. Эсептер ушундай атайын түзүлөт экен, чтобы силердин убактыңарды жеш үчүн. Ошондуктан биз муну бөлбөй кое турабыз да, анан 5'ten 8'ди бул жака жазабыз муну. Түшүндүңөрбү? Эми карасаңар, муну көбөйтө элек мында мен, көрдүңөрбү? Көбөйтө элек да, могу 25'ти 5'ке кыскартып иш жеңилирээк болуп калат. Бул жер 5 болот, э? Анан муну буга бөлсөк эмне болот? Так, 2 болот. Эми 3 жерде 5 15, 15'ти 2'ге көбөйтсөк 30 чыгып атат.
Na 30 тура жоосу бар экен, тура чыкты. Бул жерден көрдүңөрбү кандай ыкма бар экен, э? Ошондо 3-тү мен 25ке көбөйтүп, анан аны кайра 75'ten 4'ten 75 деп жазып, анан бул жерден кайраны кыскартып көрдүңөрбү? Канча? Жөн эле нормальный турган жерден эле биз эмне экен убактыбызды корото берет экенбиз. Ошондуктан силер көбөйтпөй кое турушуңар керек экен дагы, кийин жазып алып, анан 25'ти бул 5'ке кыскартып иш жеңилирээк болуп атат. Көрдүңөрбү? Ушундай ыкмалар бар экен. Так, чаттарды окуп коёюн. Запись барбы? Кеч кирип калдым дейт. Ооба, балдар, запись сөзсүз бар. Бул видеону мен жеке кабинетке жүктөйм балдар. Жеке кабинетке мен марафон 2-чи бөлүк деп жаңы курс ачып коём. Ошол бүгүндөн баштап ушул сабакты көрө берсеңер боло берет. Себеби берки марафондун 1-чи сабагынан баштап ошо 22-чи сабагына чейин көрмөйүнчө ачылбайт такыркылар. Анан ушул жактан баштап марафон 2 деп коёсо, себеби марафондун 2-чи бөлүгү башталып атат. Анан февраль бүткөндөн кийин мартта марафондун 3-чү бөлүгү башталат. Ал дагы өзүнчө курс болуп кирет. Так, математиканы түшүнсөң оңой дейт. Оо, албетте балдар, математика. Математиканы түшүнсөң оңой, аябай жакшы математика сабагы. Мен дагы ошо математиканы жакшы көрөм. Так. Дагы аябай көп ыкмалар бар. Ошол силерге мен бөлүшөм балдар. Эсептерди өтө тез чыгаруу ыкмалар бар. Булардын бардыгын ошол ыкмаларды силер өздөштүрүп үйрөнө турган болсоңор, логикаңар өсөт экен. Логика, ой жүгүртүңөр өсөт, дүйнөгө болгон көз карашыңар өсөт. Анан окуучулар дагы айтат да, мен математиканы эмне кылам, там кошуп бөлгөндө эле там акчаны эсептегенди билсем болду да деген сөз бар, э? Эсиңердеби балдар? Көп адамдар ошентип атат. Так. Ошол математика, мисалы үчүн, сабакты жакшы үйрөнө турган болсоңор, силердин логикаңар өсөт дагы, анан эме болот. Баягы кыйын врач болосуңар, кыйын юрист болосуңар, кыйын биолог болосуңар, кыскасы бул мээңер өсүп атат да. Ошондо балдар, силер көңүл бурушуңар керек. Мисалы үчүн, силер мектепке барганда башка мээни салып алып барбайсыңар да, чынбы? Мектепке барсаңар деле ошол эле мээ. Анан свиданияга барсаңар деле ошол эле мээ да, чынбы? Мисалы үчүн мектепке кечигип келген балдар бар го, алар свиданияга барса деле кечигип барат. Потому что ал эме да, бир эле киши да, ал адат. Ошондуктан математикадан мээңер өссө, химиядан өстүрсөңөр, математикадан да өсөткөн, кыргыз тилден да өсөткөн, бардыгынан өсө берет экен. Ошондуктан сөзсүз бардыгын алып кетишиңер керек буларды. Ортога тиешелүүлөрдү. Так, Нуржези, суроо берсең болот. Ай мол, 9-чу эсепти кыскартпадыңызбы? Канчадан 18 дегендечи, ошондо кыскартып туруп, тиги 9-га кыскартпадыңызбы? 18-ди 2-ге кыскартып 9 чыкты. Ошондон анан кайра тиги 3-кө кыскартып салса болобу астындагы 12 менен? Ооба, боло берет. Кыскарса кыскарта бересиң кечке. А мен ойлогом да, сизде 100-дү деген 4-кө бөлүп 25-ке кыскартканыңызга тигини да 4-кө бөлөт го депчи. Жок. Болот экен, ооба. Эгерде бирок муну мындай кыскартканда силер кичине көнүп калгандан кийин ушинтип кыскарткыла да, болбосо силер шашпай биринчи кыскартылгандарды бер жака жазып алып, анан чыкканын кайра кыскарткыла. Силер ошентип машык кыла. Анан бир эсеп чыгарганда, анан ошентип кыскартып баштайсыңар. Чыкканды кайра-кайра эле ошол на место эле кыскартканды үйрөнөсүңөр кийинчерээк. А биз тигине кыскартсак жооп бирдей эле болобу? Бирдей эле болот, ооба. Жооп бирдей чыгыш керек. Ар бир эсептин чыгаруунун көп жолу болот, балдар. Анан өзүңөрдүн ыкмаңарды да колдонгула. Ага, асты үстүндө эле алуун бөлүмүнө деле кыскартсак болот да ошондо. Болот, болот. Сонун болот. Кыскартышың керек, ооба. Анан кээде мындай да нерсе бар да, парадокс дегенчи. Парадокс деген түшүнүк бар да. Парадокс деген сөздү өзүңөр мындай эме кылгыла, силерге үй тапшырма болсун, кичине изденип таап келгиле. Мындай да, кээде окуучулар бир башкача бир нерсе кылып чыгарат да. Анан мен кээде болуп калат да, сабакта отуруп алып 5 мүнөт сүйлөп чыгарып, анан татаалыраак маселелерге келгенде да көрөсүңөр го, анан окуучулар башкача эле бир нерсе кылып, бирок туура жоопту таап алат да.
Анан андай да жол болот да, себеби математикада жалгыз бир жол болбойт экен. 5-6 жол болот сөзсүз. Анан мен чыгарып аткан жол жакса, силер колдонгула. Анан өзүңөрдүн да бир чыгарып жүргөн ыкмаңар болсо, ошону деле колдоно бергиле. Мисалы үчүн мен аны колдонбогула дебейм. Сөзсүз главный биз ортога киргенде эмне кылыш керек экен? Мен эмне деп айттым? Балдар кана комментарийге жазгылачы. Ортода эсепти кандай чыгарсаңар ошондой чыгаргыла, бирок эң главный эмне кылыш керек дедим кана. Кемес деп калды, жазгылачы. Мен жана айттым го биринчи бөлүмдө сабакта өтүп атканда. Эң негизгиси ортода эң негизги маанилүү нерсе азаматсыңар туура белгилеш керек. Туура жоопту белгилешиңер керек. Убакытты туура пайдаланыңлар деп ооба, алдагы туура. Бирок эсепти кандай чыгарсаң чыгар, бирок главный туура жоопту белгилеп койсоң ошол самый важный да, эң маанилүүсү ошол. Түшүнөрбү? Эптеп мындай кыйналып белгилей бер дагы аягында 30 болот деп муну белгилеп коюш керек да. Тамашалап айтып атам, бирок туура жоопту табыш үчүн иштеш керек десеп да. Ошентип тамашалайбыз, туура жоопту белгилешибиз керек. Эми балдар кичине узунураак тапшырмалар чыга баштады. Так мен бир аз кичине кичирейтейин. Значит, мындай. Он бир, он экинчи тапшырмалары дейт, Айжан, Самат жана Дастан арифметикалык тапшырмаларды чыгарып жатышты дейт. Анан ушундай эсеп берилиптир. Жакшы эле көрүнүп атабы булдар, э? Эсеп кичине майдараак экен. Туюнтмасын маанисин тапкыла дейт дагы. Самат -9.14 болот дептир. Айжан -2.4 чыгат деп жатат дейт. Дастан -2.125 чыгат деп атат. Кимдики туура дейт кана балдар? Табабыз, э? Биз дагы эсепти чыгаралы. Кимдики туура дейт. Так, кана иштегилечи. Ката кетирсем силер дагы мага жардам бересиңер, э? Эсеп түз эфирде ката кете берет. Так, 3.3:1 көбөйтүлгөн 10.3 дейт. Мен 10.3 мындай кылып жазып алайын. Так, биринчи мен бөлүп чыгарам да 3 жерде 3 9. Так, 9 9га 1 кошсом 10 болот. Анан 10.3 бул менен бул кыскарып, менен бул кыскарып 1 калат. Могу жер 1 болот экен, э? Экинчи 1ден 0.1 мен кемитем. Кемитсем 0.9 чыгат. Демек моо үстү 0.9 чыгат экен. Андан кийин 3-чү 4.1 балдар бул 0.125 болот, э? Себеби мен просто эсимде да бул силер мындай кылсаңар болот да, 1ди 4ке бөлүбөйсүңөр болот. Же болбосо эстеп калсаңар, мен кыскача мындай айта берейин, э? 0.125 экен мага белгилүү, ошондуктан силер деле мына бүгүн көрүп калдыңар, 4.1 бул 0.125 экен деп эстеп калсаңар болот. 0.125ке 0.65 кошушубуз керек экен. 5ке 5 кошсок 11 көңүлдө. 8 9, так анан 0.19 болот экен. Так, демек астыда 0.19 чыгат экен. Демек 4-чү алымы 0.19 болду. Бөлүмү да 0.19'ту 0.19'ка бөлсөк 1 чыгат экен, э? 1 чыгат экен балдар. Так, анда Самат эмне деп аткан? Эч кимдики туура эмес экен, анда эч ким үчөө тең туура эмес чыгарыптыр. Так, Г болот окшойт дейт. Г. Ооба балдар, бардыгыбыз туура чыгардык, э? Силер да Азамат, мен да Азамат экенмин. Ката кетирген жокпуз. Шүгүр, э? Ох деп. Эх деп койдук да, э? Туура чыгып калды. Так, жакшы. Эми кийинки 12-чи эсепти чыгаралы балдар. Так, кайра эле баягы кимдер? Самат, Айжан, Дастан үчөө отуруп алып шуулдатып атат математиканы. Биз дагы агаларга жардам берели. Эсеп төмөндөгүдөй жооптор алынды дейт. Кимдики туура чыгарган дейт. Демек биринчи
Minus 1 bütün 100'den 25'ti 8'ge köbөйтөбүз балдар, 8 жерде 5. Баягы эсиңердеби мен жана айтып оттум го, 1000'den 125 болгондо бул 8'ден 1 болот деп. Анан мол жерден деле ошондо минус 1 бүтүн 100'den 25'ти кайра 8'ге көбөйтсөк 10 болот да, минус 10 чыгат. Көрдүңөрбү, көп кездешкен сандар да булар. Минус 10 чыгат экен биринчиси. Şunda minus 25'ti 8'ge köbөйтсөк minus 10 болот. Анан экинчиси minus 10'du minus 10 эмне кылабыз? Minus 20 болот экен балдар. Анан үчүнчү 4'ten 1'ибиз эсиңерде 0.125 болот дедик. Мына эстеп калсаңар көрүңөр кандай жакшы экен. 5.175'ке 0.125'ти кошобуз. Кошсок 10, 10. 6. Так, ошондо эмне болуп калат экен? Так, 6 чыгат экен. Демек мунун алымы минус 20 бөлүнгөн 6 болуп калды. Минус 20'ны эмне кылабыз? 20'ны 6'га бөлөбүз. 3'ten берем мен. 3'ten берсем 18 болот. Ошондо балдар жообу мына 3 чыгып атат. Моо жерде 3 чыккан жок экен. Демек эч ким тура эмес деп койсок болот да, чынбы? Комментарийлерде окуйлу. Г дагы ката чыгарышты дейт. Үчө математик эмес экен, үчө жарабайт экен. Самат Айжан, Дастан окугула, курска жазылгыла деп, курска баргыла деп кеңеш беришибиз керек экен буларга. Так, жакшы. Пока бүгүнчө сабак бүттү балдар. Силер менен биз араң 12-чи эсепке келдик. Ошондо 40 мүнөттөн 2 сабакта араң 12-чи эсепке келдик. Макул, бирок эч нерсе эмес. Ушинтип иштеп кете берет экенбиз. Так, эми мен бир аз суроолорго жооп берейин. Так, Айзерек, суроо бер. Агай, саламатсызбы? Саламат. Эме, деги тесттеги пробный тест болду го, ошондогу аналогияларды качан талдайбыз? Аларды дагы талдайбыз буюрса. Мындай кылабыз, убактыбыз мисалы үчүн кичине жетишпей кетет окшойт, себеби мына бүгүн азыр 2 сабакта араң 12-чи эсеп болуп атат. Мен карап туруп, балким талдап туруп, анычы жеке кабинетке жүктөп кое берсем, ошол тезирээк болот окшойт, э? Себеби өтө көп сабак өтүшүбүз керек болуп калат экен да, мындай физический үлгүрбөй калат окшойбуз. Себеби могу китепти да уже бүтүрүшүбүз керек да. Аябай көп техникалар бар экен көрүп атасыңар, ошолорду да үйрөнүшүбүз керек. Так, комментарийлерди да окуп коеюн. Сабак жакты дейт. Ооба, ошондой болсо жакшы болот дейт. Так, ага. Демек ушул сабакта үйрөнгөн техникаларды досторуңарды чакырып үйрөткүлө, э, балдар. Так, анда бул китепте канча эсеп бар дейт? Так, азыр көрөйүнчү, бул китепте ушул бөлүмдө арифметиканын негизи дегенде биз силер менен 45 эсеп бар экен бул жерде. 45 эсеп, анан кийинки сандардын даражасы дегенде дагы ал аябай чоң экен, себеби даражалар ортодо аябай көп келгендиктен 90 эсеп бар экен кийинки экинчи темасында. Анан ошондой 20 тема бар да, 40 эсеп, 90 эсеп, кээ бирөөндө ушундай 40, 90 ушундай болуп бир 500'ге жакын эсеп чыгарабыз буюрса. Мейли, анда саламатта тургула, буюрса эртең да жолугабыз, мен ссылка жөнөтөм эртең. Бул сабакты жеке кабинеттен GRT марафон 2-этап же 2-бөлүк деген курс болот, ошол жерден көрүп алсаңар болот. Саламатта тургула.